Selam görüşler. Assalamu aleyküm hurmatlı. Dostum Hüseyin Tağ'ın konukları hoş gelmişler. Buna yarım kılım, yarım çeyrek deyip koyduken 45 yıl Dostum Hüseyin Tağ'ın bugün marekesi 45 yılga sozulup buna uşul. Uşunca vakıttın içinde muğundan muğunga ulanıp degende tarbiyalap kança degen talantlardı. Buna uşul Dostum Hüseyin özünün ordun jogot postan kayradan tarıkta özünün izin kaltırıp bugün 45 yıllık marekesine kırgız jurtçuluğuna belgülü olup kalgan oşol Dostum Hüseyin menen uçurda çoğu çıkarmaçılıktı baştagan kırgız elinin kaymaktarı talantları ağalarız biz sıymıktangan biz süygön ağaylarız bugün konokta olup buna bugün sizler menen bizler menen çoğu Dostum Hüseyin'dün çıkarmaçılık tarcımalın çoğu birge ötkörötkemiz. Dağ bir jolu mayrağınızlar menen hoş gelmişler. Anda gelinizler, sözümüz kuru çıkması için, barımızda düşünüklü olsun için bugün zalda dağı, yaşlar dağı gelip koldap suyunu oturuşat. Bir sıra Dostum Hüseyin'den uşul 45 yıllık vakıttın içindeki çıkarmaçılık yolun bir 5 minütlüğün içinde özümüzdün gözaldığından ötkörü olalı. Dostum Hüseyin Tağ'ı 1970 yılı Algezdeki Kızılgül atı menen tüzülgün. Yuri Babkov, dostu İşenbek Jılkıbayev menen uyuşturgan toptun kuramın Ülümü orkestrde oynoşkon klastaştar tüzgön. 10-cu klasta ayaktağından giyin ansambildegi baldar Bağırdığımız İskustu İnstitutuna iyigiliktü tapşırıp student bulup kaldık. Oşol uaktağı Lenin atındağı kalkozunun başkarması İşen Toçubekov'tın kalkozdu iştep kalsanar çet eldik aparatura alperem degen çakırısı menen Bağırız okuunu taştap kalkozgo Kamsamol Jastar Kuruluşçu Brigadasına girip kaldık. Üsön degen jigit bizge joluğup Bağırızga jağıp kaldı. Menin sunuşum menen toptun görküm jetekçisi bolup saylandı. Men muzikalık jetekçi boldum. Gündüzü brigada menen çıkıp çavandardın üylörün, kaşarların oŋdop remonttop çıkabız. Geçkisin çoŋ klubta muzika menen mashgabız. Al kezde bizdin çoŋ jetişkendigibiz Sovettik Kırgızstan jana Sovetska Kirgizia gezittirge Dünyom Stroiteli, Vecherim Muzikanty degen çoŋ makala menen çıkabız. Askerden keyin Hüseyin Gaziyev jol kısığınan kaza tapkan. Hüseyindin urmatına dep toptun atın Dostum Hüseyin koyduk. Dostum Hüseyin Tağ'ın tulgan günü 1971 yılı 1 Mart bolup эсептелет. Анткени райком партия бизди таанып, өзүнүн чоң чогулушуна чакырып концерт койдурган. 1977 жылы Достум Хүсөн Тобу Ысык Көл областык 60 топ катышкан кароодо 3-чү орунга ээ болуп, республикага жолдомо. Республикада лауреат деген наамга жетиштик. 1980 жылга чейин көптөгөн областык республиканын кароо сынактарына катышып, 1-чи 2-чи, 3-чү орундарга ээ болдук. Телевидение, радиолорго жазылып тартылганбыз. ...1978-1980 yılları Союздагы чоң бирикме сельхозтехниканын Кыргызстан жана Орто Азия боюнча катары менен эки жолу биринчи орунду алып, Ригада өткөн союздук фестивалга жолдомо алдык. 1980-1984 жылдары Кыргызстанды кыдырып чыктык. 1983-85-87 жылдары бүткүл союздук улуу ата мекендик согуштун жеңишине арналган фестивалдын 3 жолку лауреаты болуп, грамота, медалдар менен сыйландык. 1987 жылы Республиканын чоң сели фестивалында Калыстар тобунун чечими менен 3-чү орунга, көрүүчүлөрдүн чечими менен 2-чү орунга ээ болдук. 1989 жылы Республикалык рок-поп фестивалга катышкан 100 ансамблден 2-чү орунга жетиштик. Биздин ансамбль Чернобыль кырсыгына биринчилерден болуп концерт коюп, акча которгонбуз. 1987 жылы Маданият министрлиги Дослум Үсөн тобуна элдик деген наам ыйгырды. 1992 жылы Дослум Хүсөн Тобунун базасында Маданият министрлиги менен бирге Нооруз 92 караоо сынагын өткөргөн. Дослум Хүсөн ушул
азыр кубакта биздин мурунку агаларыбыз болуп кетет. Ошойдон кала берсин биздин как бу учителдер болуп кетет да. Орус болсо дагы ошо кыргыздын накта колоритиндеги ырларды жаратышка аракет кылып биздин анча-мынча кыргыздар кылбаган нерсени кылып жүргөндө мен ушунчалык сыйлыктанамын. Досу Мүсөн базасында 1996-97 жылдары Кадыр түн фестивалы уюшулган. Досу Мүсөн тобунун солисткасы Жанетта Бабкова 2003 жылы Ысык-Көл эл аралык 20 мамлекеттин ырчылары катышкан фестивалда баш байгени жеңип алды. Ал эми 2009 жылы Испанияда өткөн караоо сынакта биринчи орунга ээ болуп, гала-концерт өткөн Барселона шаарынын аянтында Кыргызстандын желегин желбиретип, кыргыздын ырын ырдаганда күлүүчүлөр туруп кол чабышкан. Now you will see singer from Kyrgyzstan, it's Janetta. Эки миңинчи жылы Досу Мүсөн тобунун базасында ырдайлы кыргыз ырларын фестивалы уюшулду. Эки миң онунчу жылы Досу Мүсөн тобунун жардамы менен Каракол шаарынын стадионунда ырдайлы кыргыз ырларын долбоорунун 10 жылдык майрамына арнап чоң фестиваль өткөрдү. 45 жылдын ичинде Досу Мүсөн тобу тынбай үзүрлүү иштеп, Кыргызстандын маданиятына чоң салам кошту. Yaşlar ötsün topkoşun Ahlatı bulutuna Artlara kan uçuşun Dostum Hüseyin'de 45 yıl. Aytkan'a oğoy bolgonu menen 45 yıl çıgarmaçılıkta tınbay emgektenip geliş üçün kança yıldan beri mına talık bastan emgektenip 45 yıldan beri mına Dostum Hüseyin özünün Abroyun elinin altında Cogotpost'tan kayra götürülüp gelecekten çağı. Buna özünüzdür Cogor'da güve oldunuzlar. Buna uşul Kırgız Respublikası'nın el artısı Yuri Babkov Agayoz baştağın. Uşul Dosu Müsön Toğu'nun 45 yılda ayıtı vatan. Men bu yıl 50'ye çıkan bolsam Dosu Müsön Toğu tüzülgönde men 5'ke çıkan balakemin. Gelinizler anda. Buna uşul 45 yıldan beri emgektenip gelecekten Dosu Müsön Toğu. Кыргыз Республикасынын эл артисти Юрий Бабков агайыбыз баштаган мурдагы жана кийинки состав менен азыр алдыңыздарга Досу Мүсөн тобун тосуп алалы. Кыргыз Республикасынын эл артисти Юрий Бабков. Майрамбек Темирбеков. Наталья Деева. Зауреш Мусина. Эмбат Тайгожоев, Канат Карамолдоев, Динара Акулова, Денис Бабков, Жанетта Бабкова, Камчыбек Жунусов, Нурлан Жунусов. Ошондой эле Досу Мүсөн тобунун композитору, музыкалык жетекчиси Салы Карымшаковтун уулу Фархат Карымшаков. Келиңиздер анда, бисмилла дегенде аксакалдарыбыздын батасы менен, аксакалдарыбыздын сөзү менен ошол учурдагы Юра Бабков агайыбыздын Досу Мүсөндү түзүлгөндөн баштап кандай болуп түзүлгөн деги эле ушул телевидение жаатына келгенде биринчи жолу кимдин колунан өткөн, ким аркылуу биринчи клип тартылган, ким аркылуу мындай бир колдоо көрсөтүлгөн дей турган болчусок, мына өздү дагы агайыбыз дагы бул жака Молда Сейит Мамбетаконов, кыргыз эл артисти, профессор агайыбызды Крёстный отец деп атап койгон экен. Бекеринен атабаса керек, себеби дегенде биринчи жолу келгенде деги эле чыгармачылыгы менен ушул профессор агайыбыздын кыргыз эл артистинин алдына келип түшүп, агайыбыз мына өзү чыгармачылыкты бата берип баштаган экен. Ошон үчүн биринчи бисмилла дегенде агай сизден сөз кезегин баштасак. Келиңиз. Мындай бир кеп бар да, чынын айтканда азыр эми аксакал профессор деп атасыңар,
Мен дос мүсөн тартканда şu дос мүсөндө азыркы көргөндөй эле жаш бала дардандап жүргөн. Ушулар менен курдаш болуп чуркап жүргөн бала болчумун биринчи тартканда. Анан эми минтип Кудайдын буйругу экен, крёстный отец болуп отурбаймбы бир орусска. Эми чынын айтканда бул ансамблды мен ошол жылдан ушул жылга чейин özümün köydönümde, özümün cürgümde ayva cakşıyorum. Kırgız televizyonunda Irdaylı Dostlar Irdaylı degen estradalık bir programı var bolcu. Uşunu üç ile, dört ile ansambl söyle. Birinci Nariste degen ansambl sürgün, Furgulo. Anlayın şu kız Burak, buna bir yerde Gülşehir oturat, cetekçi. Anam dost müsün, yürü bakayım gelir, dost müsün periyot dura. Altında senin toru olursa şöyle otam koy otur şu. Ve aldı da bolçu da özmüşsün, anan inanan şu kız Burak, anan Araşan degen at başında bir ansambl var. Buna şu tört övmeden biz almak salmak iştep, şu Kırgız televizyasındaki Respublika Jarkırağı Nırdayıl Dostlar Nırdayıl degen programını tartarlık. Oşonda uşular, buna şu dost müsünün cigitleri, ben hazır görü atam, plonkadan gördüm. Şunda motorandan jaş baldar öyle. Günü tündü sezbey, uşu bizdin canımızda, biz kayısı vakta gel desek gelip, özleri oynogonun oynop, tartılganın şurada tartılıp, şunday bizden aytkanımızdan çıkmayı durgan jaştar, jaş baldarla da, ben öyle moşolçu da bulardım, uşu muzikaga, ovongo, sözgö, ırga toyboy durgan kese eken de, bana öndörünün de baykalıp durat da, bana uşunun bağrının başında durgan uşu bir oruççı git yura. Мен ойлочум бу орус жигит кантип кыргыз жырлардырдатып атат да. Андан кийин көрсөттүк өзүн кыргыз бардык орустардын баарын кыргыз жырдатты. Жалгыз эмне досум үчүн эмес. Мына ошол учурда бир жакшынакай бир эсимде калган нерсе бар. Мурутчан жигит тентек элем деген ырдыр деп атат. Салы, салы. Как раз сен атаң ырдап атат. Мовреки асыр парк сквер деп койчубуз ошонун жээгинен тартып атабыз. Anan sağlı, ulan bana koldan da pas almaydı, anan boy da olsun diye gitmez böyle. Anan turp pas desem, diye yamakhanı götür ablaydı, ulan bana koy, kol tayıp gider. Hey, gündür öptü kalı çekili, kırçın kalda üstü çekili. Adak kıldı kıya karaşu, ait pasakta cürük şekili. Anam ben aittim, oturmuştun üstünde otur buradaçı. Desem anan o boyusunda kur kuyup, anan aittat, vay televizyonda degen jakşı turbayev. Adamdı abdan koğusun, usun boylu kılıp çıkarat turbayev. Dayım men uşunday tartpaysın arboyda paykuş. Manam o filmdeki akıl kadr esimde, o şunu studiyanın içinden tarttık ile. Studiyanın içinden oturuz alıp tartkamızda. Bunda köp kadrlar, men tartkan kadrlar giriptir. Özümünün jaştığım deste oturdum da, tan koroşundu, toypağında var, çırkap yer, çırkap. Bir yaka tur, bir yaka tur de vatkanım var, resime gelip atat da, çın aytkan da. Вот кинонун, телевидениянын мүмкүнчүлүгү кандай сонун? Biz özümüzün jaştığımızı teskerdik. Biz özümüzün oşo çıkarmaçılığımızı teskerdik. Biz çındığın aytkanda mana şu dostum Hüsön menen ösüp önügüp mana bugünkü gündördö dostum Hüsön menen çoğu pensiyaga çıkal dep turabız. Rahmat aga. Çın aytkanda. Birok dostum Hüsön pensiyaga çıkarak bizden dagı jaş bolup azır jaşarıp turgan maalı. Yürekoğuzga pensiya desek bolot mu dostum Hüsön inşallah jaş. Oy bularga daha köp var. Oşondan men ilgili kalayımın. Mana ушул dost мүсөндүн бүгүнкү күндөгү ийгилиги. Туура айтыш керек, мамлекет туура баа берген кыргыз эл артисте ушу Юра. Чынын айтканда бизде 3-4 тил ушундай жетекчи бар. Ушу ансамблды уюштуруп, аягына чейин кармап келген. Мана Юра, кыз Бурак, биздин Гүлшайыр кызыбыз. Мына карагылач кийинчерек Нариста болбой калды. Arashan'daki yeni günlerde çıkma cüret. Bana hoşolordun arasından bugün kum geçeyin. Eldik degen namga çeyin cetip gelgen. Anan kırgız ırların. Bizdin ulumunda ırlar. Bugün kumda ırlardın barın tek. Canı oygo, can stilge, can muzika çıkarıp gülü atkan. Buna hoşlar. Ben aytarlayım, jaşasın, jaşasın dostum sen. Rahmat agay. Agay.
Rahmat sizge. Yani sizin sözünüzdü kişine oşol bala kesti deyip aytıp kaldınız. Jaş kestim buna bugün jaşlarda oturup. Biraz oşol dostum müsöndün. Siz birinci yolu dostum müsöngü tartıp bergen birinci klipten bir minütlük üzündü. Dostum üstünün avtobüs menen gelet, büblobüs menen. Büblobüs için çayı var, ısık da. Ana momda baldardın bağırın, mayke çengilip durup salı varat bul. Ce maykesini de çeştirip salat. Ana pivadan alıp salıp koyat. Maşinenin içi toltıra piva. Ana şunu tartkanı... Oruslar piva kacak. Ova, oşanı. Özünün tamamını alat da. Ana biz menen, teki uşeylege varavuz. Koktuğa. Koktuğa bir koyalı alıp durur. Bir koyalı parıp. Anan siler de sıylayım dedi, bolup dur dedi. Canan reki, emelek cagılı batkan kaç tur, yet pişirgan atavuz da, kazan asmakuz, biz birinci cagı atavuz. Anan ağa çeyin tarta koyulu dep, bu Natasha'nı aytı atavuz da, taş kotur desek, bul uçtu taş koturup kalıptır. Anan ayda, çıdayı almayı var atan, magay, bütçen bol oğu, bütçen bol oğu, oy. Emler bütçen ne uğursun, oy, batırak, batırak tartmayız karımı de. Anan o şunda birinci sapar, Moğu Tızıkkan'ı Çıngıs Törekul Şahitmat Falpergen. Televizyonuna. Oşonda oşo tızıkka men tartkanbız. Munday aparat bizde jok bolçu da. Oşol aparat jan kelgende tartkanbız da. Anan bul koydu çalabaylap koyuptur. Bir wakta ele koy jok. Tartıp bitsek. Barız koy istep jürebiz. Kino kaldı. Klip kaldı. Bir wakta koy istep jürsek, bir aytıp kaldı koy uşundan arıga çurkap ketti dep. Maşine menen kireken avtobus menen koy kolap jüret. Bular. Anan bir vakta barsa, tiyaktan görse toğunun başında jürgen koydu, eldirip ketken koy eken dep, çüydün akotçılar atıp alıptır. Barsa koydu, soyup atat, de şudur atıp çığın cegimde. Ha, bul kaysa koydu, sen bilmem, toğunun başında bir koy geldi, oşanca ota. Ha, bul koy bizdi ki. Devatı onun Allah şıralı kalp, bir can başına onu koydu, hayrap gel ona soyup atma. Daha bir tanışkanda birinci sonun bulgunda, aittı, Satar Uzmavaş'taki naksakalı kişi var öyle. Algışı şu dost müsönde alıp gelip senaryasını yazdı ona. Tartaldı alıp geldi aitti. Beşenmek bir cakşı ansambül geldi. Şunu tartmasan kol bayağı al cakşı eken dedi. Anan bir oruç çikitleri çıkıp geldi. Anan bu anda yura bap koyukken anda kırgız bollek. Anan gel öyle ben mangayıma turup kaldı anan. Hey cikit sadist yap koydun. Anda da oruççan çalas öyle çümün özümde öyle oruç cakşı uçamayasın. Sadi istesem rahmat deyip gelip canım oturup çocuk ettim mi? Oğlum ne de oturma var. Devamlı koyuz oşan tanıştığıyla. Bunu oşundan beri, oşundan beri. Çıkarmaçılıkta cakşı yoldaş olup gele tavuz. Çınlayı çıkarak. Hazır olsa buna aldığınızlar da Natalya deyip atırıp. Natalya'nın atkarısında Kelsenki Canım degen çıkarmanı havul alıp kalınızlar. Seni süpürdüm.
Апасына кат жасаткен. Апа, кыйналып атам, кыргыздардан өзүм эле жалгыз депчи. Ансыңарындай, бу киши кыргыз болуп калган. Сиз айтсаңыз эсибизге түшүп кетти. Раматлык Манас Бердибек менен чогу, şu досу мисе менен чогулуп, көлдү айланып келели деп бир чогу барганбыз. Анан кыргыздын кадимки каада салтындай кылып баягы кой союп, жылкынын этин алып келип, чучуктап келип алдыбызга койсо, биз сүйүнүп калабыз. Оо, Юра кыргызда деп калабыз. Анан кой союп берип калса, бияк орусча болуп кетти деп калабыз. Ансыңарындай. Андан кийин агайыбыз берди, Алтынбек агайыбыз отурат. СССРдин эмгек сиңирген артисти агайыбыз Алтынбек Сапаралиев мына агайыбыз бүгүн конокто. Чоң рахмат. Булат. Эми мен биротоло ырдай турган болгондон сен жаныңа басып барайын эми. Жок, карма ойло го, азыр ал күч бар. Эми урматтуу туугандар, баарыңар билгидей, кыргыз эстрадасы бу кыргыз жеринде 67-нчи жылы уюшула баштаган. 68-нчи жылы чыгып, биринчи официалдуу концерт берген. Анан ошол ансамбль менен биз ушу Бөкөнбай кубарып калганда эле Юра баш болуп экөөчөгүлүп ушу артыбыздан кай жерге концерт койсок эле артыбыздан жүрүшөт да. Ай, үйгө барып бир тамак ичсеңер болбойбу? Дөшөтсөк, жок, силерге бүгүн 5 баламык колотко отуруп эле жей коебуз ушул жерден деп. Ошондо такыр куусаңда кетпеген балдар ушулар эле да. Ошондо биз ойлочубуз, биз эстрада бүт Кыргызстанды бир кыдырып чыкканда ошондо ар бир айылда эле бир эки гитара, бир барабан болуп эле, эки гитара, бир барабан болуп кеткен, анан биз деле ойлогонбуз, эй койчу булар деле тарап кетет го деп. Бирок менин бир кубанткан нерсе ушул ошол убакта баштаган балдар мына азыр баары отурушат. Бул жерде баары таштаган жок. Ошодон, ошо бойдон ушуна 45 жыл болду дегенде мен ойлоп атам, таң көрдүн убакыттын өткөнү. Кечеге эле жапжаш балдар эле деп. Анан Юра дагы өзү биринчи келчи бизге. Кайсы ошо Бөкөнбай кубарган эле болду. Концерт гостиницага түнү эртеси күнү сыртка чыксаң эле Юра ошо жерде турчу да. Салам алейкум, кандайсыңар деп. Бир күнү мунага колун көтөрүп эле учурашпайбыз менен. Эй, учурашпайсың десем, ой, мун колум бош эмес эле. Эмне деп ошентсем, көрсөтчү деп ошентсе, анан биягынан жана ошондо жаштардын арасында жана ун чаки деген мода боло баштады эле. Көрсө жегине бир ун чакини тыгып алып турсаң чи биз менен учураша албай жүрөт да. Иши кылып ошол убактагы мына жаш балдардын баардыгы мына бир топ жашка келип калды. Эми Кудайдын бир жакшынакай батасы бар экен, ошо батаны берип коеюн мен ушу балдарга. Булардын мени кубандырганы муундан муунга өтүп келе жатат. Мына уулу, келини, бал дагы бул тарбия алган балдар, кыздар ушу досум сен деген атты жоготпой келатышат, мени кубандырган ошол. Эмесе мен ушул ансамблге ошо келатып ойлодум эле кандай бата берсем деп. Кудайдын бир ушундай жакшынакай батасы бар экен. Досум Үсен ансамблине Юра сени баш болуп айтып жатамын. Талаада болсоңор да Кудай силерге батасын берсин.
Şaharda bolsoŋor da Kuday силерге батасын берсин. Чыгышыңарда Кудай силерге батасын берсин, киришиңерде да Кудай батасын берсин. Эмне иш кылсаңар да, кандай иште жүрсөңөр дагы, бүт барыңардын ишиңерге Кудай батасын берип, иши кылып узун өмүр сүрүп аман эсен болгула. Эмесе бу жана байытанын бир айтышып атат, Салы Карымшаков деп. Салы Карымшаков өзүм үчөсүн мендей болгон толугурак семиз эмес, толугурак. Толугурак жигит болгон, өзү шайыр жигит болчу. Өзү да мындай тамаша сөздү көп сүйлөбөй, бирок тамаша айтсаң бир кыткылыкта бир күлчөлө таган көрө дүйнө. Ошол жигит бир өзүнө бир эстелик тургузган сыяктуу кылып ушул кадырман карыларым деген ырды таштап кеткен экен. Ошолор мен ойлойм, өзүнө бир сонун бир эстелик болду деп. Кадырман карыларга арналган ыр бул эч качан унутулбайт. Эмесе ошол Салы инимдин ошол кадырман карыларым деген ырды сиздерге атар берейин. Kağılayın karılarım. Ağlı
sıyını tize bügü tabınarım. Appa karday tülügin erpeylin eri. Kadırman kağılayın karılarım. Kadırman kağılayın karılarım. Bala kesibizde istep körgön bolsok, uşul Altınbek agayıbız konsert koyup kelgende, деги эле ушул Досу Мүсөн тобу легендарлуу мына Кыз Бурак тобу ошол кездеги Алтынбек агайлар зырдап жүргөн учурду биз сахнадан көргөндө ушинтип сахна толтура ушундай болгон инструменттер турар эле. Алтынбек агайыбыз келип света музыкалар менен бир ырдаганы бала кезинде эсимде. Ошондо дагы азыркы убакка чейин мен эсиме кетпейт экен. Ушул бир Чийваркуттан кызыл костюмү бар эле. Биз ошол кезде дагы ырчы болсок деп ниет тилек кылганбыз. Азыр Досу Мүсөнгө 45 жыл деп айтып аткан болсок, ал эми легендарлуу Кыз Буракка 40 жыл мына. Бир кол чаап коюңуздар себе дегенде. Бүгүн бизде конокто албетте ушул Досу Мүсөн тобу менен катарлаш эле чыгармачылыкты баштаган. Биз үчүн тарых ошол кезде чогуу чыгармачылыкты баштаган ушул легендарлуу Кыз Бурак тобунун жетекчиси Кыргыз эл артисткасы биздин Гүлшайыр эжекебиз отурат. Досу Мүсөн менен чогуу чыгармачылыкты баштаганда ошол кезде азыр биз канча деген жайнаган артисттерибиз болуп атса, ошол кезде саналуу гана артисттер болгон. Ошондо биз билгенибизде ушул Досу Мүсөн, ошол Арашан, мына Кыз Бурак тобу эжекенин эсине салып кое берейин, эсиңизде бардыр. Ушул Бишкекке келип Досу Мүсөн менен чогуу келип чогуу концерт койгонуңуздар. Икаруска чоо алып бир чоо концерт койгонуңуздар эсиңиздерде барбы? Ошону мен айдап жүргөндө ошо мен эсимде да. Анан кийин ошо Икаруска чоо алып чоо концерт коюп жүргөндө ошодо журналисттер Досу Мүсөндүн балдары менен Кыз Бурактын кыздары үйлөнүп алды деп дагы жазып чыккан учурлары болгон. Болгон дебедим, болуптур. Анан ошол кезде көрсө алар мындай ойду айткысы келген экен. Булардын чыгармачылыгы бир топ жылга чейин досчулукта, биримдикте болуп, кийинки муунга дагы үлгү боло турган чыгармачыл адамдар дос экен бекем деп айткан экен. Мына ошол эки топтун дос болуп мына бүгүнкү күнгө чейин бири-бири менен чыгармачылыкта мына ушул азыркы бул кишилерге фонограмма менен ырда десе өздөрүн ыңгайсыз сезип, уялып такыр ырдай албай коюшат. Себеби булар жандуу үн менен ырдап жүрүп көнүп калган. Гүлшайыр эжекебизге бир кол чаап коесуздар. Мына эжеке келиңиз. Сахнада жүргөн адамдар дайыма сахнада туруш керек. Келиңиз. Рахмат. Биз үчүн Кыз Бурактын жамаат үчүн деги эле өнөр майданындагы улуу муундар үчүн бүгүн чоң кубаныч болуп отурат. Биздин досубуз жетектеген Юра Бабков жетектеген ушул Досу Мүсөн ансамблине 45 жыл толуп отурган кутман ушундай бир күрдөөлдүү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Биздин чыгармачылыгыбыз 70-жылдарга барып такалат. Ошо жылдарда баарыбыз жапжаш балдарбыз, жапжаш кыздарбыз, иштегенсек ишке той болгон, жесек ашка той болгон, бассак майрамдарга той болгон ушундай бир сонун мезгилдерде ушул жана жогоруда айтылып кеткен 4-5 эле ансамбль бар эле Кыргызстан боюнча. Ушул 4-5 ансамбль Кыргызстандагы болуп жаткан, болуп өтүп жаткан бардык иш-чаралардын башында болуп, ошол иш-чараларды аткарып, анагы чет өлкөлөргө чейин барып, Кыргызстандын ушул намысын коргоп, ар дайым ушу алдыңкы катарда жүргөн топтордун бири, мына ушул биз, анан бизден аксакал, бизден 5 жаш улуу ушул Досу Мүсөн тобу болчу. Бул ансамбль менен биз эмне кылдык? Ал кезде союздун учуру, союздун идеологиясы күнү түнү иштейбиз. Үгүт бригада деп коет эле. Комсомолдун үгүт бригадасы менен каалаган кайсы жака жиберсе көлгө жиберсе көлгө, нарынга жиберсе нарынга, ошко жиберсе ошко, ушундай элди маданий жактан тейлөөдө аябай үзүрлүү эмгектенгенбиз. Чарчоо дегенди билген эмеспиз. Эс салуу дегенди билген эмеспиз. Бирок ошого карабастан биз өзүбүз тандап алган жолду саткан жокпуз. Тандап алган жолубузга бир кылдай кара санаган жокпуз. Бардык кыйынчылыктарга чыдап мына бүгүнкү күнгө жетип келдик борончу.
Rahmat sağa çoğun. Ana yeme Yura jönünde ayta turgan bolsak, keng peyil, berekşen, özü, mına özü kanday bolsa, köөдөнү да ушундай ачык жигит болчу. 91-жылы биз көлгө чакырылып калдык, Дос Мүсөндүн 20 жылдыгы, э? 20 жылдыкка биз Оштон учуп бардык. Анда кичкей самолеттор учат эле, Як-40 менен учуп бардык. Бүт таланттардын баары чогулуп барып, ошол жерде майрамдаганы барып калып эле мени бизди тосуп алышты. Барып эле үйгө кирсек, дастуркондор салынган, боорсоктор чачылган, жылкынын эти, коюн эти, ай деп эле бир кыргыздын үйүнө келген экенбиз деп турбуз да. Анан бир убакта эле Юра чыкты, келгиле деп эле анан отуруп калды. Анан тамакты ичип, бүтөргө жакына Юра, бул кимдин үйү десем, Юра менин үйүм дейт. Мына ошондо мен Юранын чыныгы баягы жүрөгү менен кыргыз болуп, кыргыз элине кызмат кылган, кыргызым деп жүрөгү соккон мен ошондо билгенмин. Себеп бүт коноктордун баарын кыргызча тосуп алып, кыргызча сыйлап, кыргызча узатып, анан кыргыздын ырлары менен жан дүйнө өздөрү кичкен. Мен ошон үчүн дагы Юрага да, Дос Мүсөнгө дагы башымды ип тазым кылам. Себеби биз кыргыздын кыздар балдарыны үйрөтүп, кыргыздын кыздар балдарын сахнага алып чыккан болсок, Юра көп улуттуу кыргыз элинин ар кандай улуттан чыккан таланттарын мына бүгүнкү күнгө чейин таптап алып чыгып баратат. Юрага Баатыр деген наам берсе дагы аздык кылат. Өзү Станиславскийдин китебинде айтылат дейт го, сахнада эгерде мынтык турган болсо, ал бир учурда сөз сатылыш керек деп коет экен го. Ата энемиз бияка чыгып калганда, эми сиз кайра эле түшүп келип калсаңыз, сахнанын адамы болсоңуз, жаштар дагы көбү биле бербейт. Мына өзүңүздөр күбө болуп атасыздар, Дос Мүсөндө Юра агайыбыз урма аспапта ойноп келген. Ал эми легендарлуу Кыз Бурак тобунун жетекчиси эжекебиз дагы ушул урма аспапта ойногон. Мына бул жерде турат. Болчап коелу, болчап коелу. Келиңиз. Эже келиңиз. Бир кичине, келиңиз. Келиңиз, келиңиз. Кыргыз ырлары долбоорунун жаңы катышуучулары, коноктору Кубадан келген. Соне Куба, кыргызча айтканда сонун Куба. Тосуп алыңыздар. Кызыл урок тобул кондой, кыздын чашы орул кондой, кыз жашырып алак сүзүн, кыйгач карап конул болбой. Кызыл урок, кызыл урок, сүйүп калдым сени куруп. Кызыл урок, кызыл урок, кошумага конул болуп. Kasalurur, kasalurur, siyah kardam esine kurup. Kasalurur, kasalurur, koşumaga konul bulup. Kasalurur, tanyeginde, kara kuzdun, kareginde, kahit kaçın, basit ketin, kaltir badin.
kızıl vurup hasat buldum. Kız din soyut basat koydum. Kız din adı Suray Albay. Kızıl oğuk atap koydum. Kızıl vurup kasan vurup siyuk kaldım esyeni kurup. Kızıl vurup kasan vurup koşumaga konur bulup. Kızıl vurup kasan vurup siyuk kaldım esyeni kurup. Kızıl vurup kasan vurup koşumaga konur bulup. Мына агайыбызды сыйлап, алыстан тартып келип отурат. Абдан оригиналдуу жигиттер экен. Бул досу мүсөндүн дагы бир 5 жылдан кийинки стили окшош кетеби дейм да, ушундай эле ушу. Жашоо чыккандары, чачтары жакты, наркы жигиттикин алып беркөккө тагып алыптыр дегендей да, ушундай да. Коноктор огол чаап коёрэли. Келиңиздер эми Kalganın koyup manasta ait degende kayralan ile özüstün dostum sen toğunun çağırmalarına kayralanı. Hazır bolsa anda mına oşol dostum sen toğundağı can ağay usta tamaşalap ketti. Natasha Babkova dep. Sebe degende çınını ait kergende oşol gestegi ağay ustun emgeyik menen barın ile Babkov Babkova dep aytılıp kalgan uçur bolgan. Dağı ile oşol ağayızdın tarbiyasından özgündördüm bar ile Babkov bolu öğret dep. Çünöviz. Gelinizden anda hazır mına oşol Natasha Deyeva'nın bir gezdeki özünün atkarısındağı bolgun oşol repertuarında ırdı gönül buraldağı. Andan giyinlenen kız bırak doğunan bizden jaşınaka ırçıgızıbız. Saykal Sadıbaka son atkarısında uğastar. Hazır birinci ekranga gönül buranızlar. Onan Saykal Sadıbakasova karındaşı satkar bir bir gol çarptı sonunda. Just
48 yıl murda ırdalganırdı, kayradan jaŋırtıp, mına bizdin köylügübüzdün aldında ırdap berdi karındaşıbız. Azır 38 yıl demekçi, oşol 30-40 yıl murda 45 yıl bolup atkan bolsa, oşol agaylarıbızdı biz sahnadan görüp çoŋoygon bolsok. Al emi bugün bizde kompozitor Stalbek Baktuğulov agayıbız oturat. Dost Müsen birinci yolu çıkıp sahnada özleri önerlerini tartılıp atkanda. Agayıbız gelip oşol konsertti görüp kalsa, kançalık sürdüp, ağayız bizim konsertimizde geldi deyip sıymıktanıp, anan konsert bütkönden giyin çıkıp, özünüzün jakşı tileğinizde aytkan ekensiz, oşonda jakşı dem bolgon eken, mına oşul dostum Hüseyin Toğuna, Stalbek ağayız özü çıkıp dur, uşunday jakşı sözlerdi aytti. Biz demek bizim çıkarmaçılığımızda, jakşı jol menen oşul biyiktike jetetkenmiz degen tilek niyet bolup dur. Mına bugün özünüz konuk dost, oşo kesti bir sıra estep degende tileğinizde aytıp koyunuz. Kol çağıp koyunuzlar, bugün bizde kompozitor Stalbek Baktuğulov. Мен Евро менен 70-нчи жылдары тааныштым. Бөгөнбай айылында совет досумдукуна барып эс алайын дедим эле анын кечинде концерт болот деди. Концертке барып анан мен анда жаңы коюлуп турду досум үчүн деген атчы ансамбльгачы эшикке чыгып Евро менен концерттин алдында совет тааныштырып калды. Совет сен досум эми сен досум мен да досум болот деле ошол жерден эле ошо ак бейилдигин көрсөтүп ошол жерден биз маалашып кеттик да бири бирибизге тилек айтышып анан ошо концерттен кийин ошо сурасам досум үчүн ушундай эме көзү өтүп кеткен досун эскерип койду дегенде мен Юраға барып қандай ырзашылығымды білдіре албай койдум да барып кучактап гана таазим эттим. Бул эмне кандай көзү өтүп кетсе да ошонун арбагын сыйлап достук мамиленин ыйыктыгын билдирип достук мамиленин түбөлүктүгүн билдирип ген мамиле бул көрүнгөн эле адамдын колунан келе бербейт. Бул турмуштан үсөн өткөн Çoro çubak dalay ötken Kantip çıksın bular cürüktün Zaman aman marat ötken Sümön kul ağa ötken Rıspay ake dale cürüktün Bu insanlar bizden cürüktün саясатчылар жасай албаган интернационализм деп коебу ошо уруттар ортосундагы ынтымакты Юра Бабков жасап атат чында. Досум үчүн тобу ансамбли жогоруда да белгилеп өтүштү. Бул элдик ансамбль, элдин сүймөчүгүнө ээ ансамбль, элдин батасын алган ансамбль. Чыгармачылыкта жашоодо да өмүрүңөр узун болсун, байсалдуу болсун. Улам жаңы чыгармалар менен ушу музыка ишкабоздорун жалпы эл журттун кубандырып жүрө бергиле. 45 жылдык мындай мааракени дагы 2-3 жыл белгилегиле бул досум Үсөндүн мен келечеги түбөлүктүү деп айтар элем. Элдин батасы тийсин. Дагы да белге кетерим бул досум Үсөн ансамблинин келечеги түбөлүктүү. Рахмат агай. Айткан тилегиңиз кабыл болсун. Агай эми сиздин чыгармаңызды мына ошо Денис менен Жаниятанын аткаруусундагы бир үзүндү, бир минуттук үзүндүнү экрандан көрүп коелу. Мүсөндүн катарында отуруп аткандан кийин Динаранын Дос Мүсөн тобу менен көп чыгармачылык
birgeleşken işleri çıkarmaları görürken 8. klastan beri mına ушул досум менен чогуу бирге чыгармачылыкта келет аткен. Сизге сөзгө. Чоң рахмат. Эң биринчиден үйрөнчү сизди ушу маракеңиз менен куттуктайм жана сиздин коллективиңизди, үй бүлөңүздү. Бул өтө чоң майрам себеп дегенде ушунча жылдан бери ушунча ийгиликке жетиш өтө кыйын. Себеп дегенде мен эң биринчи мектепте окуп жүргөндө ошо үйрөнчүдүн ансамблинде биринчи жолу элдин астына чыгып ырдадым эле. Мен атомдай эле болуп калды. Ошондон бери канча проект кылса ошонун баардыгына катышып келем. Биринчиден эң башкысы мен төркүндөрүм деп сыймыктанам сиз менен. Кандай болгон күндө дагы менин биринчи мугалимим болуп калдыңыз. Кандай болгондо дагы биринчи жолу сахнага чыгарган сиз. Ошондуктан ийилип сизге таазим этебиз. Бар болуңуз, өмүрүңүз узун болсун. Атайын ушу сизге арнап азыр Ак тилек аттуу чыгармамды майрамдык белек катары сизге белеке сунам. Сиздин коллективиңизге жана ушул досум Үсөн ансамблинин көрөрмандарына дагы белеке сунуп коюу уруксат этиңиздер. Билчимин досум бар, досум сен бар экен. Анан бир конкурс болуп республикада көп ансамбльдер чогулуп, анан бир орустар жүргөн да. Анан кийин келе тиги, анан бар тең эле аппарат коюп жүргөн орустар экен деп мындай бир ар жакка чогулуп келе балдар, келе Манас атабыз арба колдосун, омин деп эле баягы орустун бар эле омин деп атат. Анда ал убакта орустар омин дечибиз. Андан кийин ушу чыгармачылык менен дагы аралашып иштеп келатабыз. Бул 2003-тө 2003-жылы жанеттага
Мен ыржасып бердим эле, ийгилик болуп, ошол жерде гран-прини жеңип алды. Ошол бойдон ушул жерде дагы деле көп-көп чыгармачылык менен мындай баарлашып жүрөбүз. Ошо силерге ийгилик, ден соолук, анан кийин эмне дейм, токтобошуңар керек, досум үчүн дагы келечеги астыда деп ойлойм. Сөзү Айбек Түмөнбаевдики, музыкасы Азат Дөөткуловдуку. Жанетта Бабкованын Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисткасы Жанетта Бабкованын аткаруусунда Бүтпөс арман деген чыгарманы тартып. Кыргызда бир жакшы сөз бар эмеспи? Мына Кудай кошкон куда болот дейт. Өзү Юра байкебиз тамашалап калат го, кыргыздар жолукканда эле бири-бири менен сүйлөшсөң эле тууган чыгып каласыңар деп. Кийин турмушта бу киши өзү доказ айтып койду. Орус менен кыргыз жолукса деле куда чыгып калат экен. Бүгүн бизде ушул келген коноктордун арасында кудасы эгер тууганчылык жагынан алып көргөн болсо, чыгармачылык жагынан айтканда бир эмес эки композитор катарынан отурушат. Мына Аскар Карабаев, ошондой эле Азат Дөөткулов, анан Кыргыз Республикасына эмгек сиңирген артисткабыз Чолпон Алсеитова кудагый, мына кош келипсиздер. Кудаңыздардын жакшылыгына мына бүгүн эми кудачылык жагынан да, тууганчылык жагынан, чыгармачылык жагынан дагы мына чогуу тилегиңиздерди айтып коюңуздар. 20 жылдык дагы дейм баягы силер той берип көлдө.
Ошо тойго мен да катышкам да. Анан кийин ошондо ошо жерден тамак ичип бүткөндөн кийин баягы биз четинен туруп эле кол жубай кетип атпайбызбы? Анан мен дагы чыгып бараткам кол жубай эле. Анан Юра баарыбызды уят кылды да, эй силер кыргыздын балдарысыңарбы? Кыргыздын балдары кол жумайынча турбайт да деп. Ошо сөз бояка аябай тийип калды. Уялып да калдым аябай. Ден соолук каалайм. Баарыңыздарга аманчылык болсун үчүн деп тойлордо көрүшүп туралы. Мына 45 болсо эми 50 жылдыгында ушинтип көрүшүп мындан да чоң тойлордо, чоң концерттерде жолугушуп туралы. Юрий Иванович, бүгүнкү 45 жылдык юбилейиңизди мен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ошол досум Үсөндү, мынакей биякта Майрамбек байкемди көрүп отурам. Баарыңыздар бар экенсиздер. Өзүңүздөр айткандай азайып келатсыздар. Эми Кудайым буюрса 50 жыл, 60 жылдыктарды чогуу белгилейли. Сиздерге рахмат. Ошол мен бир жакшы нерселерди эстеп айтыпкым келип атат. 87 жылы биз Тазим группасы менен ошол Баканбай айылына концерт коюп калабыз. Анан Марат Албаев агабыз айтып калды, көркөм жетекчибиз. Азыр бир үйгө барып кой жейбиз деп. Ами баягы көнгөндөй эле баягы кыргыздын үйүнө барып эле кой жейбиз деп эле барсак, борсок бышырылган жерге төшөк салынган шырдак кадимкидей эле жер төшөк. Келип эле алгыла балдар, алгыла деп эле юрабам келе атат. Анан таң калып калып үйгө келип айтып берип атпаймынбы? Анан Раматылы окшо Тамара Алсейитова эжем 90-чу жылы ушул жерде бир чоң мыскыл жана тамаша проектиси болуп, анан астыма чыгып Тамара эжем экөөбүз мен да көрөйүнчү ушу сен кандай ырдайсың деп эле келе атат. Анан келе атса эле Юрий Иванович астыма чыгып эле Чолпон болбойсуң, сени издеп атышпайбы? Азыр сен чыгат экенсиң деп эле десе эле Тамара эжем карап эле апей, ай бул оруступ эле шатырата. Аябай кыргызча шумдук сүйлөйт турбайбы деп. Ошончуктон баша кыргыздар, сиздерге негизи биз сизге таазим кылышыбыз керек. Биз унутуп калган салт сананы жанагындай чоң чогулуштарда ушул эске салып жүрөсүз. Ошонуңуз бар болуңуз. Негизи сизди касиеттүү Ысык Көлүм колдойт, колдоп эле келе атат. Дагы болсо колдосун. Биз сиздер менен досум Үсөн менен сыймыктанабыз. 45 жаш жыл юбилейиңиздерге дагы 45 жаш кошулсун. Натачка чейин да куттуктайм, кубанычтамын. Бүгүн аябай аманчылыкта ушундай юбилейде сиздер менен жүздөшүп атканыма Кудайыма терең ыраазы. Майрамбек байке менен Наташа Диева. Ушул биздин жолдор эки айрылышты. Абдан жакшы көрүп ырдап чыгышкан. Азыр эми ушул кайрадан биз ушу Юрий Ивановичтин суроосу боюнча биздин жолдор эки айрылыш деген ырды өзүбүздүн аткарыбызга калып коюңуздар. Sen canım bölgüldüm.
En birinci, dostumuzun tüzülgönü özü de gele, Mınarşıl. Ecekevist'in... Zaureş Ecekevist'in Saliska birincisi baştağın eken siz, özünüzdün sözünüz sizge, söz gezegi. Rahmat. Hurmattu Yura, cana dostumuzun toğun kızları, baldarı, serin bugünkü torkolu toyunlar kutu olsun. Ну биздин ова мен юралар менен таанышканым 1977-жылы окууну бүтүп келип Баканбаев музыкалык мектебине мугалим болуп келдим. Анан ошо жерден ушу кечкисин эмне кылабыз деп анан клубка барып калдык. Клубка барсак юралар ойноп атышыптыр. Анан кыздар келгиле, келгиле деп анан эмнеге келдиңер ошондой мектепке иштегени келгенбиз. Ырдайт турбайсыңар деп анан бизди ырдатып көрүп анан мен курбум менен баргам. Анан курбум атында айтып коёюн. Айгүл деген курбум менен барганбыз. Кийин экөөбүз чогуу ушу Дос Мүсөнүн солисткасы болуп жүрдүк. Кийин болсо Айгүл Дос Мүсөндүн соло гитарасынын соло гитарада ойногон жигит Ишенбек Жылкыбаевдин келинчеги болуп калды. Турмушка ылайыктуу анан ошойдон ал солировать этпей калды да, ырчы болбой калды. Анан мен 2 жыл ооба мен жалгыз калдым ансамбльда жок дагы кыздарына берке Люба Деева деген бар болчу анан чогуу ошо 2 жыл иштешип жүрдүм конкурстарга биринчи биз ушу мен барган жылдары конкурстарга көп жибербей койду жана парторганизация комсомольская организация деген эмне үчүн досум үсөнсүңөр тиги атыңарды которгула анан барасыңар деп бир иши кылып областной конкурска жибербей койду анан тиги казактын Досмукасанын окшошуп алыпсыңар депчи анан Юра тытынып жүрүп иши кылып бардык болбой эле мен лучше конкурска барбайм но досум үсөндү которбойм деп ну ошентип отуруп анан областной конкурстарга барып аттык анан кийин шаарга келдик анда Фрунзе болчу ошентип конкурстарга катышып жүрдүк ошондон кийин Баканбаевга кичине таанымал боло баштадык мынтип чогуу басканда баары ой досум үсөн деп эле анан шаардан келген кыздар мени ырдап атышыптыр деп эле ушинтип калышты ошо шаарга келгенде ошо конокко жанагы тарс автобус менен келишет анан эптеп септеп заводить этилет анан кийин үйгө келдик анан үйдө папамдын бир жакшынакай бир козусу бар болчу ушундай бир мындай сүзөнөк анан кийин бир Юра Көкшүмчан баары эми Көкшүмчан анан кийин Юра аябай жинине тийиптир да ошо козунунчу анан кийин шоферубуз да Көкшүмчан да анан мынтип алып эле тиги капотту ачып эле мынтип капоттун ичинен бирдемени оңдойюн деп эле атса эле баягы тиги жинине тийип калат тиги жана көкшүмдү көрүп атпайбы мени ойлоп тур анан кийин ай ушу болду болбоду ушу баягы мага издеп атса эткен жигит болуш керек деди окшойт ушу болсо артынан келип сиз деле капоттун ичине кирип келесиз деп атты сабыр ошо анан кийин төкөлдөштөн чыгып баратабыз машине токтоп калды анан ансамблдун баары артта түрткүлүп баратат анан менин инимдин фотоаппараты бар болчу артынан сүрткү тартып алган азыркыга чейин бар бир укмуш эми мынтип түртүп бараткан эмелер ошондой окуялар өттү анан ошо 2.5 жылдай мен ошо Баканбаевда турдум анан турмушка мындай шартка ылайыктуу шартка жараша дейби тиги кайра Фрунзеге келип калдым ошондон бери Юрага рахмат досум үсөндүн ар бир юбилейлик майрам болобу иши кылып майрамдарга дайыма унутпай чакырып турат мен ыраазымын эми мындан ары дагы айтып кетер майрамбектер менден кийин келишти камчыбек мына бизде биздин мектепте окуган кичинекей томолокойт мындай капкара болгон жакшынакай бала болчу аябай тим эле комузду биягынан да ойноп биягынан да ойногон жакшынакай жигит болчу анан кийин мына мынтип досум үсөндүн композитору болду ведущий анан өмүр тобу солисти болду молодец в общем жакшы балдар тарбиялап чыгардык айтмакчы мына ошол Бөкөнбайдан чыккан Жунушевтордун үй бүлөсү дегиле азыр дүйнөнү таң калтырып атпайбы себеби дегенде мына Нурлан өзүнүн таланты менен азыр дүйнөгө барып кыргыздын чыгармаларын
klassikaga aylandırıp, ошол жакта ойноп таңгалдырып келип аткан таланттардын бири. Эми улуусу камчыга өзүң болуп аткандыктан биринчи сөз кезеги сизге узатып коёюн. Рахмат. Эми ансамбльга мындан ары тиги чырманчылык ийгиликти каалап коёюн. Рахмат сизге. Рахмат сизге рахмат. Чоң рахмат. Эми биздин жаш кезегибиз, бала чагыбыз, конечно, ушул Баканбай айылында өскөндөн кийин ушул Кызыл Гүл ансамбли, андан кийин досумузсен аталып ушул ансамбльди көрүп өстүк. Кыскача айтайын, ошол 1982-жылы музыкалдык көрүнкү атындагы окуу жайын бүтүп баргандан кийин ушул үйрөбайкелер менен иштедим. 2 жыл иштедим, биринчи армияга кеткиче. Эми мен азыр ошол айыл баары тең карап турат, тоң району бүтүн. Ошондо мен барганда иштеген ошол байкелеримди айтып кетейин. Алар мынакей биздин раматлык болуп кеткен Урмат байкем, Саалы байкем, Султан байкем, Талканбай деген байкем. Мынакей ошол кишилердин көздөрү өтүп кетти. Ошолордун эмгеги аябагандай чоң. 25 жылы ошол Досмүсөндө иштешкен ошол кишилер. Аркыс беркизе болуп турупчу. Анан чындыгында ошолордун баары тең мынакей бүгүн ататылгандан кийин ошол Досмүсөндүн 45 жылдык тарыхындагы калган кишилер ошол. Ошол 45 жылдын ичин чыгарып келаткан мынакей Юрабайкем. Бул өзү чындыгында чоң эмгек. Ошондон айтып атпайбы мынакей канча ансамбль бар эле баары жоголуп кетти. Казакстандан мынакей жакында бир концерт болуп атат. Досум Хасандын балдары келип концерт коюп атат. Анан Досум Үсөн жанакы Гүлшара эжем айткандай мынакей руководителден башчыдан баягы завист этет да чындыгындачы. Башчы кандай болсо ошондо ансамбльди алып кетет экен. Ошондуктан Юрабайке сизге чоң рахмат. Бүгүн мынакей эскерип баарыбыз тең отурдук. Эмне демекчимин, Досмүсөндүн келечеги дагы кең болсун. Өзүңүзгө ден соолук, аман болуңуз. Досмүсөндө мынакей өзүмдүн 3 ырым ырдалды. Бирөөнү мынакей мен аябагында кубанып отурдум. Юрабайкем уулу менен ырдады. Дагы бир кыз Кумай деген ырым ырдашкан, Майрамек байкем ырдаган, Канат деген байкем бар, дагы бүгүн шатка байланышты келе албай калды. Жанакы Гүлкү деген ырларды ырдашкан мен аябагандай Досмүсөнгө ыраазымын. Бүгүн ушул чакырылып мурун ошол Досмүсөндө жана Чорогожок кожомдору ойногон плектр деген инструмент, домра деп коет, четырёхструнный. Ошону ойноп бир жаңылык кылганбыз. Ошол эми жакшылык, аманчылык элибизге дайым музыка тартуулайбыз. Кыргызда дагы бир сөз бар, жакшынакай. Атанын уулу бол дейт. Атанын уулу бол десе мына ошол атанын жолун улаган уулдардан бол деп тилек ниет кылат экенбиз. Мына бүгүн Юрабайкенин дагы өзүнүн уулу Данил. Илгери Жетимишбай, Сексенбай дегендер төрөлчү эле, Юрабайкемдин дагы өзүнүн Элүүбай деген уулу Данил деп элге чыккан дагы мына уулу Данил бүгүн ушул Досмүсөндүн визиткасы болуп жүргөн. Биздин оончу Камчыбек Жунушов агайыбыздын Саламкат деген чыгармасын тартуулап берет.